Эмне силер бирөөнүн баласын чабасыңар? Ошого жеткизди. Эмне кылып жеткизди айтпайсыңарбы? Энеси бар, атасы өлгөн болсо энеси бар. Энеси бар. Ал атасы өлгөнчү. Мына энеси экесе 5 эсе тили узун экен. 5 эсе узун болсо мен силер мага азылбай сүйлөп отуңарбы? Сен мага сөз тийгизип турган акылың жок. Эмне кылды ошончолук? Мен ошондой тарбия берип турмунбу? Билесиңерби силер чогуу жашап атасыңарбы же чогуу багышып атасыңарбы? Мен айтышам мен. Эмнеге силер чабып урасыңар? 3000 эмес 10.000 болсун. Мектепте антип аркасынан базага алып кирип алып, чабып урат, ичке коет деген жок. Эмне андай күнөөңөр жок болсо анын телефонун алып алып, тартып койгон видеосун өчүрөсүңөр? Өзү өчүп калды. Ал өзү өчпөйт ал. Колунан жулуп алып, заставить этип ага баягы кордук кылып, арыз жаздыртып. Кана ушул жекте мектепте 11-класска чейин боенбогон окуучу барбы? Мектепте боенбогон болбойт. Биякы шоу. Барбы? Ошо тегиз кармап атасыңарбы ошону? Шоу биякка силер. Силер багы жарым жетим эмне экен деп көңүл бөлүп атасыңарбы же балдарга? Көңүл бөлүнүп эле тамак ичип кетет. Көңүл бөлүнүп аткан болсо, ошол моменттечи мондай чакырат энесин, моминтип атат, монтип сүйлөп атат деп. Мен да жакшы билем, мен силер 4 бала тарбияласаңар, мен 7 бала тарбиялагам. Чакырбай койду. Сизди чакыртканбыз, апам ооруп атат деп чакырттым. Мен ооруп аткам, давлением азыр да түшүп атат. Азыр мочка аран келдим мен. Мен аран келдим, уктуңарбы? Силер 4 бала тарбияласаңар, мен 7 бала тарбиялап атам. Кызыңызды тарбиялагансыз ошо. Кандай ошол? Силер тарбия көргөнсүңөрбү? Милдеттүү болсоңор силер чапканга, урганга аркасынан барып, мынтип сая түшүп, желкелеп, алып келип переходный возрасттагы кыз өлүп калса эмне болот? Сиз ушинтип болуш берсеңиз, любой жерден. Мен өмүр болушуп келген эмесмин. Любой жерден ушинтип. Силер алдантип тарбия бергенге акыңар жок. Чапканга да акыңар жок. Алып барып тетиги жака камап алып урганга да акыңар жок. Тарбияны антип бербейт, жакшы айтып берет тарбияны. Жакшы айтып бергенсиз ушуга чейин. Эмне кылды ушуга чейин? Айтып бергилечи. Ошо сөздү уккан жок. Жо айтып бергиле. Кандай эмне кылды? Мен дагы менин берген тарбиям экен. Мен сага кулатып, менден ашат экен, менин кызым. Кана сиз өзүңүздүн кызыңызга азыр болушуп атасыз. Балдарына любой адам болушат. Мен келгенде эмесмин бул убакка чейинчи. Мен сизге сөз коротуп деле келдим. Мен деле короткум келбейт. Мен сурап атам, эмне үчүн силер чабасыңар? Эмне үчүн силер? Ошого жеткиздиңиз. Эмне кылды ошол айtпайсыңарбы? Силер мен айткан экенсиңер. Чейин кирем деп, мага чейин чуркап келди. Чап деп жеп атса кирет да. Таяк жеп атса кирет. Эмне кыласыз деп мага кекетти. Сүйлөйт да, өзүнө защита кылат да. Эмне кылып аласың сен деп кекетти. Жок, эмне себептен ошол сөздү айтты? Ошентип ошондой айтышып келдиңиз. Эмне себептен айтты ошону? Силер ылдый түшүп бараткан экен Столовайга. Мен Столовайга баратам дептир. Жок, мындай болду. Бияктан бир баланын шапкасын издеп мен ылдый түштүм подвалга. Жанында ызылдаган бир балдар жүрүптү. Анан балдарга жиним келип, эмне басып жүрөсүңөр деп ошентсем, мен ашканага деп жанагындай көзүмө моңуна болгон характер ошол эркек мүнөз. Мен бияктан уккам, бүт 9-класстан өтүп, кинозалга киргизип, актовый залдан кино көрсөтүп аткан. Мен барып туруп, эмне үчүн кино тияка актовый залга кирбейсиң деп айткычы. Форум театр атайын. Репетиция боюнча ошондо. Иши ошо 9-11-класста тияка киргизип аткан уккам. Анан ал жалгыз эле ашканага бардык да. Эмне үчүн сен кофе алып атасың десем, мен эмне алам да деп туруп баскым деп атсам, мен сизге барбайм, директорго барам деп чукум келдим ошо жерге. Директорго барам деген, директор жок экен. Директор жоктурбай деп атса, сиз эмне кылып аласыз, мен барам ошол жака, барам деп ошентти. Бир нерсе болмоюнча барбаса керек. Сиз эмне кылып аласыз? Мени кылчу ишти кылам, басып кир десем, сен эмне кылып аласың мага? Эмне кылып аласың деп жаш кыздар деди. Кетет мени. Анан ошондо мен чаптым. Чынында. Мен чапсам, мына колумду улам монтип кармагам. Защита кылат да, любой адам өзүн коргойт. Мен ичке соксом, моундан тепти. Мына юбкамды бүгүн кайра жуп келдим. Айттым мен муну десем, мен моминдеп тепти деп шантажировать этти деди. Анан кийин Мырзагүл эжеге кирдик деди, кечирим сура дегенден, мынтип кечирип коюңуз десем, сен мага алдантпе, душаң менен сура, мен сени муунтуп өлтүрүп салам. Ал кызыңыздын кошумчаңыз эже. Ал антип кошумчалабайт. Мен баламды актыбайм, мен 7 балам бар. Экөө бүткөн. Мен мынтип келген эмесмин, аны каалабайм дагы. Мага эч мындай неме жок.
Бул жактын тарбиясы мен тарбия берип атам үйлөн мектептеги деле ошол экинчи энелер. келбеш керек эже Алпыска ата Мен ошон үчүн эчтеп келген жокмун. Көрөйүнчү эмне болгон бул депчи. Мен ошол күнү директорге да чалдым. Мына бизге келген үстүндө проверкабыз эмне деген бул тартип алардын формасы жок. Кыздарга бойсоктоп боенуп бияктыр. Бир эле менин кызым общий тегиз калганда. Тегиз айтып атат. Тегиз айтылат. Мен тарбия бергиле, анча мынча тилдегиле мен аны унчукпайм агачы. Кече өңкөрү өктө каша чаап кеткенсиңер да өзүңөр сос немекесиңер. Ошол өйдө чакканга жетти. Бул баланын абалы кызыңызчы соско неме караштуулуучу. Мен сизге эң катар айтам. Кызыңыз жон кыздар менен жүрбөйт. Сайдан көп жолу көрдүк биз. Ошолго доказать ете аласыңарбы? Бизден качып кеткен. Кыз эмессиң да аброюна чек келтириптир. Мени алып барам да врачка дептир. Текшертели деп айтып Мен турбайбы? айттым. Кыз эмессиң деп айткан жокмун. Бул жон кыз эмес. Мен жаман кыздар менен жүргөнүм көрөт деп ошого неме такап, бул жөн жүргөн жоксуң сен деп ошентип айтсам, мени анда текшерткиле деп ушинтти. Айтат да, кыз эмессиң, 9-класстын Кыз эмессиң деп айткан жокмун. Мен сен жөн жүргөн жоксуң деп ошентсем, мен анда өзү айтат. Чогуу катышкан беле? Аралашпай тургулардан. Миргилен уканда катышкан кайсы депси. Ал кийин ыйлап баргандан кийин кетти. А ничего не будет у Нара Багирина, а ничего не будет. Какое отношение у родителей к своим детям? Точно такое отношение? Они за класс не хотят дать, И поэтому мы должны учителей будет точно такое же отношение. Мы из кожи стараемся, мы из кожи лезем, создать для ваших детей все условия. Вы для школы ничего не делаете. Мы не требуем от вас, чтобы вы для школы что-то делали. Мы находим возможности и создаем и создали для ваших. Вы только пришли. Вы не 11 класс, не 10, не 9. Мы для ваших детей в школе все создали. Хотите создать для своих? Создавайте условия. А нет, значит, извините. Посадите в обыкновенный класс, и пусть родители думают. Если они хотят, чтобы их дети получили нормальное образование, ради Бога. Если нет, у нас точно такое же отношение. Вот вы зайдите в соседний кабинет и посмотрите, где родители переживают, где родители хотят, чтобы дети получили хорошее образование, хорошее воспитание. Говорят, встречают по одежке. Все начинается с чего? С культуры. А потом все уже, конечно, остальное. Поэтому, извините, уважаемые родители. Если мы стараемся, вы тоже стараетесь. Вы не для меня это делаете. Вы не для нее это делаете. Вы делаете для своих детей. Поэтому пройдите, сделайте экскурсию, пройдите, посмотрите, как работают родители, как работают учителя, какие условия у детей. В классах никто вам ничего делать не будет. Нам в школе сейчас никто ничего не делает. Нас никто не содержит. Государство школу не содержит. Денег нам никто не дает. Нам никто сейчас ничего не дает. Мы сами выбиваемся, как можем. Поэтому, в первую очередь, вы обязаны для своих детей что-то сделать и создать новые условия в классе. В школе, да, мы берем на себя ответственность, мы стараемся. В школе что-то делать. А это ваши дела. Пожалуйста. Родители многие согласны, мы создаем подписку. Я, знаете, вот вы мне ничего не говорите. Вот у нас недавно, у меня на уроке девочка умирала. У меня на уроке. Я ничего больше сказать не могу. Вы посмотрите, что творится у нас на улице. Посмотрите. Вам плевать на своих детей? А нам не плевать. Мы переживаем. Мы стоим. Я учителей ставлю, чтобы стояли дежурные. Если такое равнодушие, если такое, знаете, такое отношение к своим детям, да ради Бога, пожалуйста. Нет, пожалуйста. Несколько родителей, только несколько человек, оказывается от всего. А почему этот родительский коллектив не сможет с ними поговорить и что-то решить? Мы поговорили, они вообще не будут. По-моему, заказ вот за своих детей даем за тряпку, за мыломоечек. А кто вам даст тряпку, а кто вам даст Нет, мы же даем. Давайте мы не будем, давайте мыть не будем, да? Нет, родители Давайте писать не будем. Мы же за своих детей даем. Вы общественность, влияйте на них, влияйте, требуйте. Нет, значит, пишите заявление, пусть переводят детей в другие школы. Вот мы хотим к вам зайти. В какую бы школу они ни пошли, везде сейчас одинаково. Везде. Везде школы не
Спонсоров у нас нет, нас никто не спонсирует. Государство нас не поддержит. Государство не поддержит. Государство признает и открыто говорит, да, мы школы не содержим. Родители должны вклад вкладывать. Советский Союз давным-давно закончился. Когда бесплатные учебники были, когда всем все давали, когда нам тряпки завозили, когда нам все завозили в школу. И то, и тогда все не завозили. Тоже были какие-то эти, но что-то было. А сейчас, ну, все это хорошо знают. Все хорошо знают. Потом была вот эта акция, политическая акция была. Группа родителей повсеместно, по всей республике организовали вот эту акцию. Чтобы противостоять. Кому противостоять? Кому? Кому? Скажите, пожалуйста, детям противостоять, своим детям. Своим детям противостоять. Это нормально разве? Ни мне, ни школе, ни учителям, никому. Это своим детям. Создайте для своих детей, вам никто не создаст. Для ваших детей никто, государство не создает условия для детей. Родители, 26 родителей не может влиять на 4. Нет, это başka собрание hançerinde 11 gelmiş, все согласны были. А тогда Остальные тоже согласны. которые не согласны были, они Акцию создавали, ходили по всем этим инстанциям, вот эти родители. И эта группа, это небольшая группа, это не только здесь у нас в Шопанате, это началось оттуда. И в Волжской области было, и в Бакене, и везде повсеместно было. Наши потом собирали и говорили, да, это была специальная акция отдельных небольшой группы вот этих вот родителей. Причем каких родителей нам тоже объяснили, каких родителей. Вот родители тоже возмущаются, почему мы за своих детей даем, а их деньги за счет наших детей должны учиться и в чистом парке сидеть, например. они вообще ничего не хотят. Ну, хотели к вам зайти с заявлением, чтобы их детей не пускай, дают деньги, пускай в Пишите другую заявление, школу. извините, пожалуйста. Сейчас все хорошо, прекрасно знают, что дети содержатся за счет родителей. Не за счет государства. Государство не содержит. Государство оплачивает зарплату только учителям. Дают нам на ремонт, краску, вот это вот все необходимо. А остальное радовались, что учатся в такой школе. Это мы своими руками коллектив все создали. Своими руками, при поддержке родителей, сознательных родителей. И то в классах родители делали. А в школе родители даже вообще никакого касательства не было. Все мы сами делали. Пришли сюда, хотели работать, мы такие условия создали. Делали все по проектам, да. Только А по до этого проектам я все это не сделали. знаю, что вот такая Только школа. по проектам. Так позаботьтесь о своих детях. Потому что мы тоже можем плюнуть и сказать, да зачем нам надо? Ну сидит второй класс, вон, посадите их в этот в голый пустой кабинет. И пусть они сидят. Захотят родители создать условия. Ради Бога, не захотят. Не надо. У нас и так первые классы приходят, уже оформленные кабинеты. Уже что-то есть, потому что никуда ничего не девается. 4 класс уходит, все остается в кабинете, то, что есть. Родителям остаются небольшие усилия. Что-то подделать, что-то доделать. Но совершенствовать же надо. Двигаться вперед надо. Вообще оформления нет, Ну вот, посадите в холодный, пустой кабинет. Ничего не делали, пусть дальше ничего не делают. И пусть дети сидят. Вот за горячее питание ни копейку не платят, и то недовольны. Во многих школах люди платят. Не во многих. У нас единственная школа, где дети кушают бесплатно. Даже Кирова платят. Единственная школа у нас, где до сих пор наших детей кормят бесплатно. Второе, кажется, 1700 тонн за год. Везде. А где по 800 тонн? В каждой Только школе это только за везде. питание. Да, за питание только. За питание. Только мы, оказывается, не платим. Ну, знаете, вы не равняйтесь на таких родителей. Это родители, у которых нет чести. Я открыто буду говорить, нет совести, нет достоинства и нет заботы о своих детях. Им, знаете, им все равно, им наплевать. Не надо обращать внимание на таких родителей. Не надо. У вас есть учителя, которые стараются, которые с кожи лезут. Вот мы каждый день ссоримся, ругаемся. У нас в этом году упало качество знаний в первой четверти. Низкое качество знаний. Мы переживаем. Мы педсовет проводим, мы ссоримся, мы ругаемся, мы ищем причину, почему качество знаний детей упало. В начальной школе
родители не помогают детям. Многие родители пустили на самотек. Маленьким детям нужно помогать. Если вы вместе, у вас выросли дети. Вот мы сегодня только, где портрет? Где портрет? Есть у этого. У нее есть. Вы сегодня только смотрели и восхищались. Есть у вас этот портрет? Половинка только. Только половинка? Нет, Жаль. Это небольшой, а маленький. Есть. Вот первая учительница Гульнара Бакировна. Вот, Кто растит этих детей? Кто растит этих детей? Поэтому мы и переживаем. Ваш красавец. Вот мы хотим, мы стараемся, чтобы все дети. У нас столько кружков, чтобы дети ходили в кружки, чтобы дети занимались, чтобы были показатели. Сейчас у нас есть разные варианты, чтобы дети принимали участие в международных олимпиадах. Дети принимают участие